Эй, амансыңарбы, жаш кара, жаш акындын укчуң окуясыны кол чаап тосуп алгыла, барбыдын мендей копиясына. Эй, ырыстуу кыргыз эл жерим, жалпыңарга бүгүн бир алты сабырды кошоюн. Баарыңарга эмесен туугандара, барбынын оонунда созоюн. Эй, көрбөй арманда калдым да, ашык эмес текем тукемдей асылды тирилтип келдим алдыңа, барпыдай төкмөң акынды. Эй, андан эмесем, агайын, акынга көңүл бургула. Мен айтар сөздөн шашпайын, алдыга кадам таштайын. Окутуп көптүң үйрөткөн мен мугалимдерден ырды баштайын. Эй, мугалим деген бул кесиптердин дой сереси, мугалим дой деген бол кесиптердин дой төрөсү. Мугалимдер сыйкырдуу бир дарактай, жайдыргычтыр бышып тургандай мөмөсү. Эй, мугалимдер, агайын, окшоп кетет атама, мугалимдер, агайын, окшоп кетет апама. Дили менен көңүл бөлүп, ар дайыма ортоктошкон кубанычыма, капама. Эй, ушул кесип, агайын, билбестикке кол салар, ушул кесип, агайын, билгичтикке жол салар. Улуу кичүү кайдан алат той кесипте мугалимден окубаган болсалар? Билим үчүн мугалимге бардым да, билим үчүн, агайын, мугалимге бардың да. Биз, адамдар, ар кесиптен иштеген карыздарбыз мугалимден алдындай. Эй, аруу тилек балага агай эжей дедирген, билбегенин билгизип, билим балын жедирген. Мактоо сага, мугалим, эне атадай кам көрүп, эресеге жеткирген. Күлмүң көздү бөбөктүң гүлдөй сылап өстүргөн. Алкыш сага, мугалим, акыл жолун таанытып, адеп менен сүйлөткөн. Ата журтка жарашкан адам бол деп үйрөткөн. Таазим сага, мугалим. Эй, билим берип, окуучуга үйрөтүп, талыкпастан ар теманы той күндөтүп, акыл айтып, ар бирине нур чачкан айкөл асыл адамзатсың, мугалим. Эй, о мугалим, мээрим төктүң той жүрөктөн, окуучу үчүн окуттуң актой тилектен. Ошол өткөн опол тоодой эмгегиң орун алдың ойдон чыккыс жүрөктөн. Эй, түмөн түйшүк машакатка карабай, кыялдарың кудум эле баладай, аянбастан бүт эмгегин арнашып, азбы көппү маянасын дос санабай, дүйнө жүзүн баарын жыйнап той мелдешке, күч сыноого келсе бир күндөй убага, эч нерсеге майтарылбас, жеңилбес. Анын баардыгы билим деген той куралы. Эй, мугалимдин эмгегинин той сереси, тартам десең түгөнбөгөн той кемеси. Аруу сезим, акыл ойлор жетпеген а сен кантип таразалап той бересиң? Эй, мугалим деген, агайын, сезимимден ыйык адамда. Мугалим бул жашоодо өтө кыйын адамда, бул аламда көрүнүктүү инсандарда. Керек болсо, президент да мугалимден билим алгандай. Эй, мугалим деген, агайын, жарк деп тийген күндөйсүңөр да, бүт ааламды жакшылыкка үндөйсүңөр да. Бул жашоодо канча түйшүк болсо дагы, мээнет менен силер аны жеңерсиңер да. Эй, кабак бүркөп, капалануу билбейсиңер, жамандарды жакшы бол деп гана тилдейсиңер да. Бул жашоодо сабаттуунун сабаттуусуңа мугалимдер. Кимдер силерсиңер, силерсиңер да. Эй, андан эмесе, агайын, фундаментсиз үй да курулбайт, мугалимсиз эч бир кесип чыга албайт. Кээ бирөөлөр мугалимдик кесиптин аң атаганат эмнегедир да баалашпайт. Бир мен бул кесипти бийик көрөм да, сиздерге аманчылык тилеп келем да. Ар дайым ыйык тутуп бул кесипти, башымды ийип, тизе бүгүп тазим этем да. Нечен тилде эркин сүйлөткөн мугалим болот даанышман. Ардактап мугалимди сыйлабасак биз, андан атыбыз өчсүн тарыхтан.